Дарыларды таштадым. Давлениеңиз бар эле, э? 200гө чыгып кетет. Ого, давлениеңиз кандай болуп калды анан? Давление совсем жок азыр. Жок азыр, э? А сахарымды текшерсем, совсем неме, 4 плюс деди. Барып эми дарыны ичпең деди, ошо боюнча ичпедим. Ичпедиңиз. Мурда постоянно сахар белеңиз? Мурун 12ге, 15ке чыгып кетет эле. Ошондо давленияден кутулупсуз, сахардан кутулупсуз, мына Кутулдум уже. Тизе оорудан кутулупсуз, бронхиттен кутулупсуз. Могу колдоруңуз түзөлүптүр, эми мына могу экөө калыптыр, э? Ушул экөө катуураак неметебейм деп коем да. Калганы полный түзөлүптүр, э? Ушалайм, кээде майлап коем. Аны ушалап туруп, ала мындай ушалап коюп туруңуз, апа, мындай, макулбу? Мынтип ушалап коюп турсаңыз, жакшы болуп кетет. Жан киргизиш керек бугачы, апа. Буга жан киргизиш керек, уукаласаңыз эле жакшы болуп кетет, апа. Ооба, мынадан мына мынтип, мынтип, өзүмчө мынтип, мынтип кайрып неме. Азыр мен сизге кантип укалайт дагы көрсөтүп коем, макулбу? Жакшы жаңылыктарыңыз бар экен, апа. Мына, апа, уже кыштан бери машып атасызбы? Кыштан бери оозуда машып, ошентип неме кылдым. Жанымдагыларга деле айттым: «Сен өлүмсаң болуп эле жатчу элең го, эмне болдуң?» — дегенде, ушундай болдум, мен бир бала таптым, ушундай болдум. Ошого качкандан бери бронхитим, жөтөлүм да кетти, мына дары да ичпей калдым деп айттым. «Кой, сен каяктагы таба бересиң», — деп ишенишпейт эле. Кийин кийиз кылып, турдук кылганымдан анан кийин ишеништи. Ишеништиби? «Сен алың куруп эле жатчу элең го, эмне мынтип атасың?» — деп ишенип, эми неметип калышты. Анан мен Бишкекке бир немеге, невролог Антоновго келип, ийне сайдырат элем да, 3 жыл болуп калды, эч тыйнак чыкпады, жылыш болбоду. Анан бир туугандарым да кайып, эмне, тамырларын тешип койду, мына айрыкча шишип. Жок, эми ал деле колунан келген аракетин кылды да. Баардык эле адам, биз деле мына колдон келген аракетти кылып атабыз да. Неметкенде анан кыздарым: «Апа, ушундай кылып эле неметимчи», — деп, болбой коюшту, баргызбай коюшту. Кечээкиде келдим эле. Ооба, эми алла. Же болбосо көлгө барып келем, мен ошо ретритке катышып келем десем, кызым деле кол тийбейт. Мен Эч барып нерсе болбойт, апа, эч нерсе болбойт. Мен дагы Кудайдын айтканы болор деп неметпей. Мына мен мына могу бетиңизди уже ушул калыптыр эми, э? Мына муздай түнү жаткан. Бирок жылыш барбы мурдага караганда? Айтып атпаймынбы, жылыш болуп, жакшы милдет неметкенден кийин эле муздагандан кийин муздап калат. Аны, апа, бул көп, 20 жылдан ашык болду, канча болду эми? 20 жылдан ашык нерсени акырындык менен жакшы болосуз, апа, түшүндүңүзбү? Могу басуу техникасын сөзсүз басыңыз, басууну, бул басууда иш көп. Бийирки келсең, жолго иттер бар экен, баса албайм. Короосун деле мынандай, мынандай кылып басып, анан немени жасайм, пышылдап, пышылдап жасасам, неберелерим таңыркап калып атат. Басууну кылыңыз, апа, үйдөн восьмерка деле кыла бериңиз, анан медитацияны сөзсүз түрдө басыңыз, макулбу? Экөөнү жасаш керек. Мына, апа, кыйла оңолгон экенсиз, апа. Эми бул, эми буягыңыз, доктурга дагы көрүндүңүз, эми буягыңыз. Көрүндүм кечээ, кыздар көрсөттү, баары өзүмөн деле көрсөттү, көрсө ошо. Жакшы болуп кетесиз, апа, жакшы болуп Неме, кетесиз. Ичинде неме бар, мына операция кылыш керек деп атат. Жок, эми главный, эми аны өзүңүз билесиз го, өзүңүз билесиз. Бирок жылыш бар экен да аяктап элечи, жылыш болот. Жылыш бар, көңүл кичине Сиздин ток могу болуп калды. Көңүлүңүз ток болот, нары жакта памяттен кое бербейт сизди, түшүндүңүзбү? Главный могу память бар да, адам памяти жанагы. 70 килограмм арыктадым. Колдоруңуз эмне болду, түзөлдүбү ошондо? Колдорум түзөлүп атат, мына экөө калды, мына экөө. Ири мурда ири беле, э? Ирейгенден да мынандай, мынандай. Жакшы болду анан? Жакшы, Кудайга шүгүр, ушунчалыгына шүгүрмүн. Жакшы. Арыктадыңыз анан? Канча арыктадыңыз? 11 кило арыктадым да. 11 кило, э? Канча жасадыңыз медитация? А? Медитация канча жасадыңыз? Медитация бар жогун эле жасап келатам, алым жетишинче. Кайсыл айдан баштап машыгып келатасыз? Декабрдан бери. Ушу декабрдан баштап колуңуз эмне, ооручу беле? Колум ушу ирейип, мындай бир нерсе эметпей, колдорум мынантип калат эле. Анан ошодон бери, Кудайга шүгүр, эки үч жеринде кетпей атат, ончо кетер деп эле эметип атам. Калгандары кетиптир, э? Калгандары кетти, ушундай кетти. Мына бармактарымды бир нерсени мынантип кармап, кармай албайт, тарта албайт. Кармап калдыңыз, э? Кармап, азыр турдуктарды тигип, ошентип неметип. Азаматсыз, азаматсыз. Дагы эмне өзгөрүүлөр болду? Дагы өзгөрүүлөр, ушу ичимдеки бронхитим кеткенине Кудайга шүгүр деп атам. Ушундай какырыктар кадимки мына томолок болуп түшүп атты, бурт этип. Түштү, э? Ошол, анан ушу көзүм көбүнчө неме кылган, көзүм, анан бетим, мыналар талыйт. Ончо болбой жакшы болуп калдым, жакшы болуп калдым дегенде деле кайра эсиме келтирип атат да кайталап. Бирок жылыш барбы? Жылыш болду, жакшымын десем деле, эсиме келтирип, анан доктурга Жок, ал память, эже. Сиз память ти жуя албай атасыз, түшүндүңүзбү? Доктурга Мисалы, десем мына буларыңыз, колдоруңуз жакшы болду, дагы нелериңиз, бронхит жакшы Немелер жакшы, болду. тизелерим жакшы Бул болду. Тизелери да жакшы болду, э? Эки тырмагым, бутумдун эки тырмагым мындай болуп эле, чиригендей болуп неметти эле. Кудайга шүгүр, эми кичине мына жагымын бармагымда калды. Калганда? Бияк жагым таксакайды. Таксакайды, э? Тырмактар оңолду, э? Тырмак алыш мага өтө кыйын эле да, батып батып калат эле нары жака. Кудайга шүгүрмүн ушу. Жакшы. Миң калла шүгүрмүн ушунчалыгына. Жакшы, апа. Мына Мына, жооп берип коеюн. Не? Таптым. Жооп берип коюңуз, э. Алло, таптым, кызым, таптым. Эмнеге монтет, билбейм. Колдоруңуз эмне дейсиз? Кызарып, мыналар кызарып кетет эле, баягы неме күйүп калгандай болуп кызарып. Анан? Азыр антпей калдым мына. Антпей калды азыр, э? Азыр жакшына. Жакшы болсун, апа. Иш кылсам эле колум болбой калат эле да, анан эле баягы иш кыла албай эле жатып калат эле. Мына, абысындарымдан кийин бул иш кыла албайт мындай деп, эми өлүп талып, жан талашып, кырдыктарды кылып атасың деп, кайра мага тийишип атышпайбы. Кыла бериңиз, апа, кыбырай эле бериңиз. Кыбырап, тирүүчүлүктө кыбырагандан өткөн бакыт жок го. Ушу Кыбырап эле. кылып нетип албасаң дагы, кереги тийип калат экен жайлоого чыкканда.